Ассаламу алейкум арыбаңыздар урматтуу тез каналын каналынын Құтманды кутмандуу менен Біз сіздерге бүгін чүй облысындағы беловодский айылының өйдөңкү тарабынан тоонун бұрынан өте жақшы жерден сатыла тұрған сарайды көрсөтмөкчүбүз дарегине сіздер көңіл бұрыңыздар. Біз тұрған жер бұл беловодскийдин деген жері. бишкек беловодский да чоң жол менен мынау ушул светофор ушул жер шлагбаум деп айтылат муну жакшы билесиздер мындан ары бир аз өтсөңүздөр беловодскийдин центри мына ушул шлагбаумдан эле сиздер кирова көчөсү менен түп түз өйдө чыгасыздар дээрлик поезд жолго чейин барасыздар поезд жолдон өткөнүңүздөрдөн кийин дээрлик бир беш жүз жүз алты жүз метрден кийин дагы бир кичинекей поезд жол келет ошол поезд жолдон өтсөңүздөр эле сол тарапта фасоль завод ошо фасоль заводдон оңго карап чыгып кетесиздер урматтуу туугандар Біз азырқы фасоль зауыттон. дээрлик 5-6 километрдей күн батышты қарап, мына тоонун боору менен келдик келсеңиздер өзүңүздөр дронды көргөндөй мына формадағы г формадагы сарайга дагы келип жетесиздер жерде фасоль завод ошол жақтан бері келе өрсеніздер, кирпич заводтон дагы бери өтөсүздөр бир аз бир дал мына ушул сарайга келесиздер ачык бул чоң поля аябай жери кенен жана шарты жакшы сарай экен ээси мени менен чогуу ассаламу алейкум алейкум ассалам байке кандайсыз иштер жакшыбы жакшы алхамдулилла ден соолуктар жакшыбы шүгүр жакшы биз көрүүчүлөргө бир сыйра дрондон дагы көрсөтүп кайсыл жерлер сиздердин территорияңыздарга карайт полный көрсөтүп коелу азыр монбул келген жакта байке кайсыл жерден баштап сиздерге карап калат тэтиги уйлар тургандан эгер көрүнүп атса ошол жолдон баштап тоонун бооруна чейин бизге карайт тоонун бооруна чейин бул жагы болсо могул бактарга чейин бул бактарга чейин сиздерге карайт Те, наркы бактарга чейинби жок берки могу сайга чейин бул чуңкур сайга чейин карайт а бул жагычы жагы тоонун кырынан бул кырдан ортосу бизге карайт карайт а бул кандай болгондо эми айыл өкмөткө мал өзүңүздөрдүкү эмес болгону жылына төлөп коесуздар жылына годовой мал башына төлөнөт да биз сиздерге өйдөдөн да көрсөтүп коебуз мына ушул коктунун ичи кайсыл жерге чейин барат эми кокту каерге чейин барат до конца барат эң үстү болсо жыйырма отуз гектар чоп оро турган чп орок жери да ал сиздерге карайбы бизге карайт ал чөбүн да сиздер оросуздар ооба биз оробуз бирок ага отдельно төлөнөт отдельно төлөйсүздөр демек мына ушул сиздер көрүп аткан коктунун ичи мынау ушул сарайга карайт тагыраагы мына ушул сарайдын ээлери ушул жака мал жаят туура айттым байке ооба туура жалпы өзүңүздөрдө бул жерде документи кандай документ кызыл китеп кызыл китеп канча сотик же канча гектар эми документ боюнча бір жарым гектар окшойт моу сарайдын тегереги бир жарым гектар демек тэтиги бурчтан баштап тоонун боору менен өйдөсү менен келип эле бул жагы сайга чейин мына сайга чейин а демек бир жарым гектардын тегерегинде чыгат бул балчелектер да сиздердикиби мына бул балчылекта бизге карайт бул деле сатылат отдельно сонун экен да бул жерде малды жайып алып ал балчелектерди коюп арыларды учуруп бүт чогултуп келе берет экен да ырыскынын баарын э тоодон чогултат буюрса жакшы сонун сарай г формада экен өзүңүздөр көрүп тургандай бир четиненилип көрсөтө беребизби бул жерде өз эмнелерди кармадыңыздар могу жакта сетка менен да тосуп коюпсуздар загон бұл майда мал кармадыңыздарбы же чоң малбы жок козуларга отдельно козуларга отдельной кармагансыздар э убактылуу жакшы бул жакта койчулар карайбы же өзүңүздөр карап эме кыласыздарбы жок койчулар карайт суу свети кандай бул жердин свет келген суу могу ичинен коктудан келет баягы малга иче турган малга иче турган үч булак бар да өйдөдө жакшы азыр да мисалы чөп жакшы эле экен а тоолордо жакшы эле дагы бир ай болот го буюрса дагы бир ай болот сонун кирпичтен салыныптыр г формада а мына бул шифрлар турган жактар

Ға, майда мал кармагансыздар э ооба майда миң кой батабы миң кой миң миң эки жүз батат да миң эки жүз батат ох кенен экен үстү дагы жакшы моинтип жыгач менен утепление болуп жабылыптыр эми бул союз маалдарда курулган сарайлар окшойт э союздун сарай үстүндө лай менен заливкасы да бар да лай менен демек ичине мындай ысык өтө бербейт тап өтпөйт ысык өтпөйт мына көрүп тургандай салкын салкын ичи салкын жакшы сонун буяка чыга алабызбы чы ачың жүре бериңиздер туугандар анда бир чыгайлычы так бұл жер загон екен экен ә, загон а, демек монбул тоонун боры деген мына ушул жерден екен да монабул үстү сиздерге карайбы монул жак өйдө жагы ошо қырдан баштап бізге қарайды да мына көрініп тұрған көрүнүп турган жерлердин баары көрүнүп турган баары бизге карайт жайыт ээ өйдөдө дагы уйлар жүрөт ошолор даг сіздерге қарашты екен да э ошолор биздики жакшы жүрө бериңиздерчи ылдыйга бир түшө берели мындай мал чарба соның нерсе э тынч ички мен ишин жок өзүңдүн малыңды өзүң карап тиричиликти кыла бересиң деген так бул жагындагы сарай бир туурасы бир он беш жыйырма метр чыгат экен э жыйырма метр жыйырма метр бул жагы он метр бул жакта эмнелер бар жүрүңүзчү жакыныраактан көрөлүчү бул жака демек бодомал кармаса болот экен а бодомал бодомал бодо мал деле болот биз эми козуга көбүнчөкой чөл башталганда козуну ушул жакка бөлсөкпү деген жакшы чоң сенабал каягында жоқ жок сенабал могу көчөгө эле неметип атабыз үстүнө эле жаап коесуздар э ооба үстүнө так бул жакта эми бодо малдын орду дей э кенен экен го бул жакагы мыа жакта уйларды тизип коет экен бул жакта төл бөлмөсү деп коебу так бул жакта дагы жабык экен бул жака мал бар жакшы жүрө бериң бир четитен көрсөтө берели сиздерге Жем жакта жемканабы жемкана болчу складтары мынакей ғ... ичинде дагы складдар бар екен. Сіздерге терезесин көрсөтүп көрсөтүп кое берели бул жакта эми сарай кылып алса болот экен же болбосо толук бүтүрүп алып склад жем қана қып даг болады. а бұл жақта үй қанша бөлмө эки комната эки комната адамдар барбы азыр э жашоочу жашоочулар бар так свет кириптир э кенен э свет бар ичер суу канда бул иче суу ташыйсыздарбы ичер суу ошо коктудан ташып келебиз да машина менен э машина менен же труба менен суу келеби мына қара турба мен? жок баштадык эле бүтө элек бирок немелер сатып алынған. алып келиш керек тартып жақсы <голесі> демек ичкенге су бар а, мал ичкенге су бар су бар жақсы сүйлөшөбүз да бал челеиңиз ушунун баасынын ичине киреби жок бал челек отдельно он эки жарым ал отдельно он эки жарым доллар сарай жетимиш беш миң доллар кызыл китеп кызыл китеп өзүңүздөрдүн атыңыздарда ооба өзүбүздүн алат өткөрүп бересиз э жакшы туугандар жыйынтыктайбыз бир жарым гектар жери менен жарым гектарда жайгашкан мына ушул г формадагы сарай сатылат экен бул жагында эми майда мал бул жагында бодо мал бул жагында майда чүйдө койгонго бул жагында болсо мына чөп әмелерді жемдерді жинағанға ә бөлмелері әл бар экен өзүңүздөр көрүп турасыздар шиферлар дагы жаңы эле жабылыптыр өзүңүздөр жаптыңыздарбы байке и e, өзүбүз ұста жалдап жаттық. жаптык демек жаңы жабылыптыр сарайдын өзү абалы жакшы кирпичтен салыныптыр ичинде миң баш кой же болбосо бодо малды кармасаңыздар дагы боло Бұл эми беловодскийдин өйді тарабында жайгашкан сіздер шлагбаумдан өлі түптіз шығып келі бересиздер Видеоның башында адрестерін так дана түшүндүргөнбүз ошол жак жақпайын шығып келсеніздер, дал мына ушул келіп тақаласыздар. такаласыздар сарай сатылат дәкментері бары тақ екен. Есінің номерлерін біз жазып қойдық, чалып байланышып көріңіздер.